Assalamu alaikum. Мекендеш медиа YouTube каналын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле биздин YouTube канал сиздер менен. Туугандар, биздин каналды биринчи жолу көрүп аткандар лайктан басып, биздин каналга катталып коюңуздар. Сурооңуздар болсо, каалоо тилек сунуш ой пикирлериңизди комментарийге жазып коюңуздар. Туугандар, ушул Адлер, таза кандуу Адлер чөжөлөрү сатыкка чыкты. Буюрса арзан баада 110 сомдон. Количествого карап, көлөмүгө карап, эгер сиздер канча көп алсаңыздар, ошого карап арзандатуу болот. Жана кошуп беребиз үстүнө. Буюрса болгону бир жолу акыркы партиядагы чөжөлөр калды. Адлер чөжөлөр мына ушул жерде. Анан бул жерде бүгүнкү видеодо сиздерге дагы кошумча кичине пайдалуу маалыматтарды айтып кетем. Акырында видеону аягына чейин көрүңүздөр туугандар. Мына бул Адлер чөжөлөрү уже 4 күндүк, 5 күндүк болуп калды. Уже 4 күндүк 5те булардын мындай өтө тетик чөжөлөр болот. Мына мисалы үчүн караңыздар. 4 күн, 5 күндө булар уже мына салган жемди уже жеп койду да. Уже 4 күн, 5 күндө уже булар жемди жеп, суу ичип, уже тамак ашка уже аппетиттери ачылып, уже темир канаттары чыга баштады мына. Булар өтө тетик келет. Өтө тетик келет. Ошон үчүн булар тез жетилет, тез чоңоет, тез жумурткага кирет. 4,5 айда кирген фактылар болуп атат. 5 айда, 6 айда, 5 айдан 6 айга чейин кирет негизинен. Анан буга суроолор болуп атат, кандай жемдер берилиш керек деп. Буларга туугандар өзгөчө эме берилиш керек. Азыр бул сиздерге көрсөтөм. Бул жерде мына ушундай каптарда Oasis Agro деген ишкананын немелери жемдер өтө жакшы. Мен ушуларды берүүгө сунуштап кетем. Анткени булардын рациону витамин көп. Мына мисалы үчүн цыплята деп турат. Бул бизче базарда G1, G2 деп коебуз. Анан бул жерде мына жөжө 1, G1 дегени да. Бул жерде 1 айлыктарга мына бул жерде мына 2 деп птичка коюп койгон заводдон эле кабык элечи. Бул G2. Бул 21 күн берилет. Андан кийин 2 айлыкка чейин мына G2 берилет. Андан кийин до стандарты веса 3 айлыкта 1 ай муну бересиздер. G4 уже жумурткага кирип атканда ушу G4 менен эме кыласыздар. Бүтүрөсүздөр. Андан кийин уже T1 деп башка немелер кетет. Мунун өзгөчөлүктөрү витамин күчтүү, бардык рацион бар, жөжөлөр жакшы, иммунитеттери күчтүү болот, тез жетилет. Ошондуктан ушул эмени алууга, ушул жемден берүүгө мен сиздерге сунуш берет элем да. Ар ким шартына карайт, конечно, бирок бизде мындай как колдонгон катары мен ошону сунуштайт элем эле сиздергечи. Анан дагы бир маалымат, мына ушундай кылып сиздер да чоң бүрдөр кылсаңыздар, бул өтө местадан эконом кыласыздар. Бул менин вариантым. Мен ушундай 1,25ке 2,5 ОСБ эле мынтип рекадан эле төргө 3,5 рекадан ушинтип эле кеспей эле бөлүп эле целиком ушундай обшивка кылып жасап койдум да. Анан кышта бул сарайдын ичи, кышта бул жерди клёнка менен жаап койсом, уже жылуу болот. Бул жерге азыр 200-300 жөжө батат да, бир полкага 300 жөжө батат, бирок кысылып калат. Бул жер 1 айга чейин 100 жөжөгө ыңгайлуу да. 100 жөжөгө ушундай кылсаңыздар 1,5 айга чейин коркпой баксаңыздар болот. 1,5 айда уже булар жем жеп мынандай уровеньге келип калат. Мына ушулар 21 айдан ашты да ушул жөжөлөргөчү. Мына 1 айдан ашканда мына ушундай болуп калат. Көрдүңүздөрбү? Бул жерде азыр 100дун тегерегинде жөжө бар. Кечиресиздер, телефон чыгып кетти. Бул жөжөлөр сатылбайт. Бирок мына ушул жем менен бакканым, результатым ушундай туугандар. Сиздерге мындай көрсөтөйүн. Булар ошол 3 күндүк жөжөлөр, 4 күндүк. Булар уже 1 айдан ашкан жөжөлөр. Тетик ушундай тез чоңоет туугандар. Мындай кармушкаларды алып, суусуну, жемини салып койсоңуздар, бунун өтө караш деле кыйынчылыгы деле жок. Болгону башында кичине шарт түзүп коюш керек. Ошол эле. Атак калганы кете берет. Туугандар, андан сырткары бизде бул жерде мындай сиздерге көрүнүп атат, жашыл кылып метка кылып койгон. Бул жерде Адлер дагы бар. Андан кийин булар дагы ошонун эле
бир күндүк айырма бар бул чөжөлөрдүн. Бул жерде Лигорн дагы бар. Лигорн белый стандарт деп коет. Bunun линиясы түштүктө бирөө экөө эле бар. Ошонун жумурткалардан ачылган өтө таза кандуу Лигорн. Таза кандуу Лигорн. Бул Лигорн тооктору тууралуу айтсам, бул кайсы бир жылын эстей албай атам, дүйнөдө эң көп жумуртка берген, рекорд койгон тооктордун түрү. Эгер менин сөзүм жалган дегендер болсо, YouTube'дан Лигорн деп туруп, башка видеолорду Google'дан издеп, Википедияларын көрсөңүздөр болот. Бул жумуртканы өтө көп тууйт, 100% тууйт. Бир жылда 300 канча 320-300 тегерегинде тууйт да. Эгерде ушул тоокту кармагандар болсо, видеону көрүп атсаңыздар, сиздер дагы өзүңүздөрдүн комментарий жазып коюңуздар суранам. Менин сөзүмдү далилдеш катары. Мен дагы бирок быйыл биринчи жолу кылып атам, буюрса өзүмө дагы алып калдым ушул чөжөлөрдүн. Буюрса ал жөнүндө дагы видеолор тартам, ал жөнүндө результаттарын көрсөтөм сиздерге насип кылса. Булар бирок 4,5 айда жумуртка кирет экен, бул адилерден дагы эрте жумуртка кирет экен. Бирок булар жумуртка багытында этке кетпейт, арыгыраак, кичинерээк болот экен. Адилердики болсо эт жана жумуртка багытында деп берилет. Кимде ким мага этке керек эмес, жумурткага керек десеңиздер, ушул порода дагы өтө жакшы порода. Жумуртканы 100% туат. Андан сырткары буларды караштагы кадимки адилердей эле карай бересиздер, булар дагы үй шартында эле карай бересиздер. Мен өзүм бага элекмин, бирок мен өзүм көрүп келдим, баккандардан кеңеш алдым, сурадым, ишеничтүү адамдардан. Ошого таянып мен сиздерге маалымат айттым. Буюрса бул жөнүндө дагы Лигорн жөнүндө өзүнчө бир келечекте жакында бир 2-3 айдан кийин дагы видео тартам насип кылса, ал жөнүндө көрөсүздөр. Булар дагы ошол эле баада берем, буларды дагы. Лигорн азырынча Кыргызстанда өтө мындай популярдуу боло элек, бирок акырын менен популярдуу боло баштады. Себеби баккандар уже түшүнүп, көбөйтүп жайылып атат да, кыскасын айтканда. Ошондуктан сиздер дагы ушул пароданы кылып көрүңүздөр. Жумуртка өтө жумуртка бизнеске да ыңгайлуу, сеткада кылса да болот, сеткада, клеткада кармасаңыздар да болот. Анан мындай вольер кылып жөн дагы эле кадимки үй шартында дагы карасаңыздар болот. Булар да тетик келет. Адилердей эле тетик келет. Бирок жумуртканы адилерге караганда, чынын айтсам, көбүрөөк жумуртка берет. Себеби булардын багыты жумуртка багытыга багытталгандагы этке жок. Ошондуктан булар жумуртканы көп берет. Бир күндө 2 жолу тууган учурлар дагы практикада болуп атат экен. Мен көрө элекмин, бирок ошентип маалымат уктум ишеничтүү адамдардан. Ошондуктан сиздер дагы ушул немеге кызыгыңыздар. Бул фантастика эмес, болгон факт. Конечно, бардыгы 2ден туубайт, бирок иногда мисалы үчүн 10 тоок болсо, 10 тооктон 11, кээде 12 жумуртка алган учурлар болуп атат да. Ошол адамдардын айтуусу боюнча. Эми практикада бирок буюрса өзүм дагы болгондо мен сиздерге өзүнчө видео тартам. Андыктан ушул чөжөлөрдү алганга шашылыңыздар туугандар. Биздин каналга катталыңыздар. Сиздерге пайдалуу маалыматтар чыгарып турабыз. Анан мындай кызыл лампочка тууралуу дагы кичине кыска маалымат берип коеюн. Бул жылуулукту жакшы чыгарат лампочка. Лампа атайын жөжөлөргө чыгарган. D3 чыгарат. Бул айрыкча буну кыштын күнү көбүрөөк колдонот жөжөлөргө. Жылуулукту күчтүү берет. Ошондуктан көрдүңүздөр, мисалы үчүн мына обычный лампанын астында тура берет, анын аркада тура албайт, себеби өтө ыстык. Бул күндүн нурун берет да, D3. Ошондуктан бул суук жерлерге, айрыкча суук маалда жөжөлөргө өтө пайдалуу лампа. Ушундай лампаны коюп, сиздер дагы ушундай жөжөлөрдү кылып, кызыгып, эме кылыңыздар. Сиздер дагы ушул жөжөлөрдөн багып, сиздерге дагы насип кылсын. Андыктан биздин каналга ар дайым көз салып туруңуздар. Сиздер менен Мекендеш медиа YouTube каналы болду. Кийинки видеолордо кайрылганча саламатта калыңыздар. Экрандагы номерге жөжө алам десеңиздер, алып сатам десеңиздер, ыңгайлуу баада кылып беребиз. Биздин WhatsApp номер экран астына калтырып коебуз. Ошого байланышсаңыздар болот. Сиздер менен Мекендеш медиа болду. Кийинки видеолордо көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.